Баш мээге кычкылтекти жакшы жеткирет. Бизде жанагы врачтар койгон диагноз боюнча внутричерепный давление деп атабыз го, ошо давленияны ушул уй беденин демделген чай жок кылат. Анан мунун чектөөсү жок, бир күндө мынча грамм ичиш керек, анан мынча грамм токтотуш керек деген болбойт да, 7 ай сүрүп ичиш керек. Анан ушун менен кошо жанаша эгер эрмен ичкен болсо, азыр экинин бири гипертоник болуп атат, давлениясы көтөрүлүп атат да, ошо давлениядан арылат. Термоска демдеп коюп ичсе болот, чайникке демдеп, ысык ысык тамак менен кошо да ичсе болот. Анан өзүнчө демдеп туруп, муздак абалында ичсе да болот да. Уй беде, орусчасынан айтканда, красный клевер деп коет. Чатыраш деген чөп бар, экөөнү жанаша ичсе, азыр ар бир ооруган, бөйрөгү ооруган адамды эле диализге жөнөтүп атат да. Менин практикамда көп болуп атат ушул. Креатинди түшүрүп нормага, 1200, 800, 400 болгон креатинди 80-90го түшүрүп, бөйрөккө жакшы болуп атат. Бул кошумча чөптөр менен, эрмен менен кошулганда давленияны жок кылат, ал эми чатыраш менен бирге ичкенде бөйрөктү жакшы тазалайт, белокту, тузду тазалап, анан креатинди түшүрөт дагы, бөйрөктүн иштөөсүнө жакшы жардам берет. Анан дагы бир жакшы бир касиети — адамды жашартат. Уйбеде. Уйбеде омоложение деп коет, себеби клеточный уровень, клеткалык деңгээлге чейин барып таасир этет да. Тамак сиңирүүгө жакшы, бөлүп чыгарууга жакшы, көздүн көрүүсүнө жакшы. Көздүн көрүүсү начарлап баратканда ушул уй бедени демдеп туруп, сүзүп, кадимки эле тамчылаткыч менен эле көзгө тамчылатса, бир күндө үч жолу, көздүн көрүүсү жакшырат. Анан гайморит болгондо ушуну менен чайкап койсо болот, ангина болгондо чайкап койсо болот да. Аябай дарылык касиети 100 эмес, 200%ке жакшы да. Мен эми мына 20 жылдан ашык иштеп калдым. Ушу уй бедени сунуш кылган адамдарым аябай мага ыраазычылыктарын билдирет. Жакшы, сиздер да билип алсаңыздар болот ушуну. Уй беде эң туура кургатылганы мындай болот. Күнгө кургатылбаганы жашыл жалбырак болот мындай. Муну канча кармаса деле ушаланбайт, кайра эле өзүнүн формасына келип кала берет да. Ал эми эгерде күнгө кургаткан болсо, кармаганда порошок болуп, мындай ушаланып кетет дагы, анан коричневый, саргыч кургап калат. А бул жерде көрүп турасыңар, жашыл кургап, туура кургатылган ушул. Мен сунуш кылар элем, ушул кара чай менен көк чайды бир канча мезгилге чейин, бир 7 ай токтотуп туруп, ушул чайды ичсе, ден соолукка аябай жакшы.